1,78 экен. Машалла, туугандар, бою 1,78 болгон немистердин породасынан документ менен ат сатууга чыкты. Ассаламу алейкум, жылкы көрмандары, урматтуу катталуучулар! Аскат байке, ну аттын документин көрсөтүп коюңузгун. Документ экен. Так, могу документ, а? Жылы бул. Жылы 5 жаш. 2019 экен, а? Мына. Германиядан келген. Германиядан келген. Бул породасы ошондо чет жактык экен, э? Бут колу узун болгон. Эмес, параметрлери. Мына параметрлери, мына кашкасы, артыңкы бир буту ак болгон, э? Эки, бирөөсүндө кичине бар. А, болду, мына артыңкы буттарын да көрсөтүп коелу. Боюн өлчөдүк, боюн дагы азыр уровеньге коюлган боюн көрсөтөбүз. Бою 1,78 чыкты уровеньге, а? Үйгө келип өлчөп алышат. А, бул Кыргызстанга келгенде канча болуп калды жаныбар? Бир жыл, а? Мына жаныбар бир жыл болуптур, бою 1,78. Бул үйрөтүлдүбү же азообу? Жок, ошо миниле элек бул. Келген бойдон эле. Боюнча эле багылып турат. Карасаң, өтө семиз, тердеп кетти уже кичине. А, мына келген боюнча багылып турат экен, а так үйрөтүлдү экен. Буту колдору тазабы жаныбардын? Жакындан да тартып кой. Азыр мына жакыныраак барайын, кармап тур, досум. А так жоош, мындай жаш балага карап. Бул негизи жеңил типтен экен, а бул? Өтө жеңил, Чоң аттар көбүнчө эле аябай папактуу болот эле. Нарыраак тартып тур, досум, кармап тур. Так, мына буттарын көрүп коюңуздар. А, буттары таза, мына туяктары дагы така көрүлөт экен, а жаныбар? Вообще така көрүлөт. Кыскасы, алган адам нөлдөн үйрөтүп алат. Алган адам нөлдөн үйрөтүп алат. Мына бою 1,78 болгон жаныбар. Досум, ары бери бир жетилеп койчу, жетиле, жетилей бер. Эми ылдый кайтар, азыркы место жагын кайтарчы. Баскандарына көрөйлү. Мына азоо экен, үйрөтүлө элек. Азыр диникте эле турат, э, сарайда? Турат, кеңири эле жерде турат. Только турат багып эле. Мына алган адам үйрөтүп аласыздар. Жок, андай жаман эмеси жок. Жаман кылык өнөрлөрү жок, а? Жок. Тээп иштеген. Ушундай кармат о. Мына атты көрүп жатасыздар, туугандар, алдынан, арт жагынан дагы азыр айлантып көрсөтөйүн. Азыр чымындап бир жерге турбай атат. Негизи мына соорулары жайма соор экен, бөлүнүп турат. Мындай ысык атат да. Күн ысык болгонго дагы ушундай болуп жатат. Баасын жаныбардын эми видеону узак кылбай эле айтайлы, э? Айтасызбы? 17 000. Келгенине жараша эле, э? Ооба. 17 000 доллар. Кеми болот, а? Сүйлөшүү. Болот, а. Сүйлөшүү жолдору бар. 17 000 долларга коюлду жаныбар мына. Бою 1,78 экен. Мындай европейский уровень. Уровеньде тартылган бою мына. Мен сизге уровеньдеги боюн дагы кошуп коем видеого. Обязательно кошом мына. Адреси Бишкек шаары. Могу жердин адреси кандай болуп калат? Адреси Заря базарынын, а, Заря деп коелу, э? Шаарда, да. Шаардын эле ичинде, авторынок жакта, Заря базарынын жанында эле турат. Байкебиздин номерине чалып, жылкы үчүн класс басып, каналга катталып коюңуздар. Бүгүн 7-июнда сонун чыгарыш болду мына.